Достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул сайтта мынакей, бул жерде жазылып турат: VIP 1 тарифинде 12 доллар салсак, күнүнө 1 доллар 30 центтен 2 доллар 10 центке чейин иштесек болот экен. Ал эми VIP 2де 68 доллар салсак, күнүнө 7 доллар 70 центтен 12 долларга чейин иштесек болот экен. Мына, достор, бул сайт өзү киргенде 18 доллар бонус берет экен. Биз өзүбүз 12 доллар салып алдык. Бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алдык. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түштү. Эми мынакей, бул жерге кирип, анан мынакей, бул жерди басайлы. Эки задание аткарат экенбиз. Мынакей, биринчи задание кетти. 34 проценттен 7 процентке чейин түшөт экен. Мынакей, 30 доллардан биз өзү, мынакей, 94 цент түштү, почти 1 долларга жакын. Эми дагы басабыз. Ошо 1.30 центтен, 1 доллар 30 центтен 2 доллар 10 центке чейин түшүшү мүмкүн экен. Мынакей, почти 2 доллар. Эми ушул акчаны, мынакей, балансыбызга түштү. Ушул акчаны withdraw басып чыгарып көрөлү. 1.95 түштү. Мына, адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мен ушул биржаны колдоном. Мына, достор, бул жерге Bybit биржасынан USDT TRC20нын адресин койдум. Бул жерге, бул жерде канча баланс бар болсо, ошону жаздым. Бул жерге башында регистрация болуп аткандагы паролду жаздым. Мынакей, акча чыгарып атканда без комиссия чыгат деп жазылып турат. Мынакей, 1.95. Азыр confirm ду басабыз. Мынакей, бул жерди бастык, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. 18 доллар бонус берет. Үстүнө 12 доллар салып, күнүнө 4.34 проценттен 7 процентке чейин иштесек болот экен. VIP 2 тарифинде 86 доллар экен. Ошондо 86 доллар болсо, мындан өзү берген 18 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 8.96 проценттен 13.95 процентке чейин иштесек болот экен. Андан кийин VIP 3 тарифинде 298 экен. Мындан дагы 18ди алып салабыз, калганын салып, күнүнө 10.91 проценттен 17-11 процентке чейин иштесек болот экен. VIP 4 тарифинде 698 доллар салсак, күнүнө 11.75 проценттен 18.62 процентке чейин иштесек болот экен. VIP 5 тарифинде 1818 экен. Ошондо 1800 доллар салабыз, себеби 18 доллар бонус берет, дагы аны алып салабыз. 12.55 проценттен 20.18 процентке чейин түшөт экен. Өзү VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, VIP 1 тарифин. Өзү 18 доллар бонус берди. Биз өзүбүз 12 доллар салып, VIP 1 тарифи 30 доллар экен, задание аткарып, 1 доллар 95 цент иштеп, чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, бул сайт ушул биржалар менен кызматташыптыр. Анан, достор, кошумча бул жерде, мынакей, бул жерди бассак, бул жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот экен. Бул жерди бассак, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Эми, достор, бул жака кирип көрсөк болот. Мына, достор, 18 доллар бонус берген, 12 доллар салынган турат. Ал эми бул жакта 10дон 36 мүнөт өткөндө 1.95 чыгарганбыз. Мына, достор, 1.9590 чыгарганбыз. Баардыгы без комиссия келип түштү. 2024 04 04-ай 05 10дон 36 мүнөт өткөндө ушул сайттан акча түштү. Достор, акчасын төлөп берди, акчасы чыкты. Азырынча төлөп жатат, текшерип көрдүк. Анан акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Мынакей, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Биз бул сайттан 18 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, VIP 1 сатып алдык. VIP 1де 4 проценттен 7 процентке чейин иштешибиз мүмкүн экен. Биз бүгүн задание аткарганыбызда 1 доллар 95 цент иштедик, аны чыгарууга койдук, акчасы түштү. Видеонун жүрүшүндө мен көрсөттүм, акчасы чыкты. Ошол, достор, иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Рискке даярган акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.